Чапчы. Жалпыңыздарга ассалому алейкум. Биз чыгарылышыбызды улантабыз. Бүгүн Кыргыз Атадабыз. Кыргыз Атадагы чыгарылышыбызды улантабыз. Жакшы ат минген чабандездердин колунан ат сатылат экен. Ушул ат тууралуу маалымат сиздерге жеткирип өтөбүз. Саяпкер чабандез балбандар. Олжобай, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандай, ден соолуктар жакшыбы? Жакшы, рахмат, Аллага шүгүр. Саламат. Тынчпы, ден соолук жакшы. Жакшы, күчтүү аттарды минет элең. Ушул ат сатылат экен да, жаныбар. Ооба, ушул атты сатып алып койдук. Сыны жакшы экен, а, торукашка мындай. Наракка бурсаң. Жашы кандай болуп калды эми мунун? Жашы эки аты. Эки асы. Ооба. Мынакей, атты көрүңүздөр. Эки асы болдубу же? Эки асы болду, ооба. Бою канча чыгат, бою? Породасы кандай? Породасы таза карабайыр. Карабайыр, кыргыз жылкысы. Кыргыз жылкысы, ооба. Мына жерде таврос дагы бар экен, а? Тавросы ham бар, э. Наракка бурсаң эми кичине. Мына атты көрүңүздөр өзүңүздөр. Төрт казыгы тазабы? Таза, таза. Бою канча чыгат? Бою точно. 60ка жакын. 55тен өйдө. 55тен өйдө, 58 чыгып алам. 57, 58. Аха. Эми ат тууралуу, Олжобай, өзүң маалыматты берчи көрүүчүлөргө. Кандай ат болду? Улагы кандай? Салынганбы, чабылганбы? Улагына Кудай кааласа чабылган. Улакка салынган. Салынган, улагы дарбыз жарылган. Дарбызы жарылган. Мына мойнунда мындай чызыгы турат. Бул эмнеден экен? Ошо бул кичинекейинде бир нерсеге илип алган окшойт. Кандай бир нерсеге, бирок аттын ден соолугуна эме жок, а? Жебичи кандай аттын? Жебичине гарантия. Жебичине жооп. Жооп. Кандай улактарга салынып чабылган эми ат? Улак 5-5ке да чабылган. 5-5. Ормонго да салынган. Командада дагы чабылганбы ат? Чабылган, ооба. Аха. Кирип чыгышы кандай? Чыгышында Кудай кааласа жооп берем. Такага турушу кандай? Такага жоош. Такага жоош, колго жоош, жебичишичи? Жебичиши жакшы. Туяктары таза, башкысы. Кудай кааласа, төрт кол тең таза. Үйүрүчү, үйүрү барбы, жокпу аттын? Мына сорлары. Үстү кандай аттын? Толо. Үстү толобу? Кудай кааласа, уят кылбайт ат. Аттын эмнесин көрсөтөбүз эми көрүүчүлөргө? Аттын Мындай оборотторуну, поворотторуну көрсөтүп бересиңби? Бир көрсөтүп бербейсиңби атты? Мына көрүңүздөр атты. Эми кичине-кичине көрсөтүп беришке аракет кылабыз. Калган маалыматты өзүнөн аласыздар. Мына көрүп турасыздар, туугандар. Кой бер. Мына көрдүңүздөрбү? Болду, болду. Учкаяк нерсе экен, а? Аягы өтө жеңил. Чаңы түбүрдү го жаныбар. Ат не, жылоо мененби? Бул мен камчыны деле. Камчы кереги жок. Ооба. Болду, болду. Повороттору жакшы экен. Эми баасына токтолбойлубу аттын? Баасы канча экен? Баасына жөндүү эле кылып койдук баасын. Мына көкүрөктөрүн да жакындан алып коелу кайрадан. Жөндүү болгондо канча болуп калат баасы? 2,5 миң деп койдук. 2500 доллар. 2500 доллар. Кеми кандай болот? Келишебиз. Кеми келишилет. Номер канча менен эле эми байланышын, телефон номерди айтып өтөйүн. 500 плюс 996 505 менен 17 17 04 04 88. 88 номери менен байланыша бересиздер. Мынакей, сиздерден лайк, бизден жаңы-жаңы чыгарылыштар. Атты колдон чыгарбаңыздар. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар. Ар бириңиздерге, ар бир жигитке ушундай ат мингенди насип кылган болсун.